Жашоонун маңызы бул эмнеде? Жашаймын деп тиричилик күндө эле. Убакытта учуп барат шашылып, шуулдаган шамалдан да тез эле. Жашоо деп баардыгыбыз күрөшөбүз, жеп ичем, киемин деп жүгүрөбүз. Кыйынчылык башка түшүп калса эгер, бүттү эми баардыгы деп түңүлөбүз. Адам деги, кайда шашып баратасың? Жыргал жашообу бул дүйнөдө самаганың? Кудайымдын кудуреттүү колун түртүп, шайтан менен бир жолдобу сенин жаның? Бул өмүрдө эмнеге жетти көзү? Бузулган бул жашообу деги өзү? Кайсы жолдо баратабыз ойлонтууган, кенен жолбу же тар жолбу баскан жолуң? Күн чыгат, күндө эле ошол турмуш, күн батат, кайра эле уктайт укмуш. Жаратканды эстейсиңби күнүгө бир? Күнөө толгон жүрөгүңдү карачы кир. Айкаш чыгаш жөнүндө сен уктуң бекен? Голгофада аккан канын көрдүң бекен? Те илгери Кудай уулу жерге келип, сен үчүн азап чеккен билет белең? Кудай уулу Ыйса Теңир жерге келген, биз үчүн өз өмүрүн, жанын берген. Тозокко түшпөсүнчү ушул балам деп, Ыйса ыйык канын төгүп кеткен. Кудай уулу Ыйса Теңир жерге келген, оорулардын баардыгын алып кеткен. Тозокко барбасынчы ушул кызым деп, Ыйса денесинен азап чеккен. Кудай уулу Ыйса Теңир жерге келген, насаат айтып, жүрөктөрдү ашкерлеген. Күнөөкөрдүн күнөөлөрүн кечирип, ал жаңы жашоо, улуу тынчтык таштап кеткен. Мына эми учур келди баардыгына, тобо кылып кайрылгыла бүгүн ага. Келгин мага, кечирем деп күтүп турат, ырайымдуу колун сунуп сага, мага. Дүйнөнүн акыры да келип калды, туура эмес нерселерден арылалы. Теңиримди даңктап жашап, бул өмүрдө бир гана Ыйсага биз арналалы.